Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана достор! Мен бир кайрылуу менен чыгып атам. Мен 2 күн алдын бир видео киргизгенмин. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына кар күрөш боюнча мына 6000, 5500, 7000ге чейин иштеп атышат. Ортомчулар, силер акчаны азыраак жегиле деп киргизгенмин. Азыр менин личкама беш алты бала жазыптыр: «Каяктасың, номериңди бер, адресиңди таап барабыз, сен элдин оюн бузуп атасың», аяк буяк деген жазуулар болуп атат. Ошолорго айтарым да: кичине эркек болгулачы, эркек. Бул жер силерге апаңардын эшегинин алды эмес, бул жер Москва дейт. Эркектин ишин кылгыла силер ошондо. Достор, мен алардын сырын ачып, мен ката кылдымбы же алар мага чалып, андай кылабыз, мындай кылабыз деген алар ката кылдыбы? Комментарий жазып койгула, достор. Бул жерде эч кандай пиар жок, чисто мекендештер, силер үчүн.